Дагы бир окуу жайдын общежитиясында, жатаканасында турат да. Ошону ушунча жылдан бери чек ара кызматынын өзүнүн бир зданиясы болгон эмес. Мына бүгүн жаңы имаратын салууга белсендик. Кудай буюрса, 2 жылдын ичинде бүтөбүз. Бул өтө чоң, жакшы, көрүнүктүү, татынакай жана татыктуу имарат болуп эсептелинет. Эми бул биз эмне үчүн ушул штаб квартираны баштадык? Себеби чек ара кызматында мына акыркы 4 жылдан бери 250дөн ашык имарат курдук. Бул чек ара заставалары, бала бакчалары, чек ара посттору жана башкалары биригип отуруп, ушундай чоң жумуштар аткарылды. Эми бүгүн штаб квартираны, кудай буюрса, куруп ала турган болсо, чек ара кызматы толук бойдон камсыз болот. Андан сырткары, өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой, урматтуу президентибиздин биздин алдыбызга койгон тапшырмасынын негизинде акыркы ошо 3 жылда мамлекетибиздин чек аралары толук такталып бүттү. Өзбекстан Республикасы менен, Тажикстан Республикасы менен 100% такталып бүтүп, азыркы күндө ошолорду демаркациялоо иштери жүрүп жатат. Мындан ары биздин милдетибиз, чек арачыларыбыздын милдети ошол биздин такталган чек араларды, өзүбүздүн чек араларыбызды сактап, коргоп, ошолорду кайтарып туруш керек. Эч кандай чек ара бузууларга жол бербешибиз керек. Ал үчүн биз өзүбүздүн чек арачыларыбызга татыктуу жашоо тиричилигин, айлык акысын жана ошого керектүү шаймандарын даярдап беришибиз керек. Ошондуктан мен өтө мындай бүгүнкү күндө ишенип турамын: кудай буюрса, мындан ары бизде чек арада жанагыдай чоң чек ара жаңжалдары болбойт деген ойду айтып кетким келет. Рахмат. Рахмат чоң.